Эй, Нукеш! Аяктасың, эй. Келөрчү бери, азым да бартам. Жата канам. Мошуну алып калыптыр го мектеби. Сонун болуп турбу? Эй, мындай шарттачы. Сонун жасалып тур, эй. Эй, баяк биздикиндей жатакана темир кровать жок азыр. Айтпай, эй. Азыркы мына карачы, мына сонун. Бары сонун. Матрастын бардыгы телевизор болот. Карачы чекчейт турбу? Эй, баяк биз жашап жүргөн кездечи. Темир кроваттар, э. Жатсаң белиң ийилип калат го. Мондайлы го кроватта. Мондай шартта үйдөчү. Сонун бир спецназдар чыгат да. Спецназ? Не спецназ? Специалисттер. Спецназалисттер чыгат да. Спецназалисттер чыгат го. Сондай шарт. Жакшы. Балдар каякта? Балдар түп тынч да бияк. Э, доске. Өткөндө жер титирөө болбоду. Айтпай. Э, үчүнчү этаждагы жашаган жатаканабызда балдардын жүрөктөрү гүп деле түшпөдү. Кыйкырганнан эшикке баардыгын алып чыгып коркуп калыптыр. Коркут да, конечно. Эртеси батя бар го Турсунов. Бизден 3 жыл мурун кеткен. Э, ошол келди да айтты дароо, эмне болду? Кечээ балдар жакшы эле деп. Э, бир аз коркуп калыптыр десем, айтты дароо, эркек э, молодец ошочу. Мыкты жигит э. Келди айтты, эмки жок, бир жумадан кийин келем, балдардын баарын бериңиз деди да, 4 маршрутка айдап келип, 80 баланы ага эжелер менен салып алып кетти. Бүгүн ичиндирип, жендирип, эс алдырып кечки саат 8:00 чыштап кетем деди. Астагфирулла. Э, машалла. Машалла. Карачы, батягалар азыр. Жаш берип койчу, молодец. Мен да белектерди ала келген, машинада кечинде келгенде тапшырып коесуң. Берип коем бир. Э, аны айтасың, жер титиреди деп отпайсың. Э, силер кантыңер. Э, дос, мен тиги охрана менен биринчи этажда жашайм да. Өзүнчө эчтеке болгон жок. Үчүнчү этаж силкигенде кыйкырбадыбы балдар? Эй, үчүнчү этажда биз бештебиз го. Биздин этаждагыларчы. Эй, жаныбыз чыгып калбады. Эмне болдуң сен, бешти эмес беле? Уксаң, эй. Элестет. Душтамын. Душта болчумун. Баш шампунь мондай. Опа. Дүңгүрөп эле келип атат. Эмне болуп атат? Суун токтотуп карасам эле кыймылдап атат. Калкылык. Жер титирөө экен дедим да. Мен чыктым, чала учук кийиндим, балам уктап аткан жеринен аны алдым бирдемеге ороп. Каткем дешти алып кеттик дедим. Эшикке тыт эле чыктык э. Киши көп. Жайнайт киши. Бүт эшикте экен. Эй, жаным чыгып калды да. Анан чыгып, эй, кандай жакшысыңарбы, эмне тынчелесиңерби десе, абы деп эле баары эле мени карайт. Башы шампунда. Шампунь го деп коюп эле. Ух деп кичине дем башып алып, дем басып элечи, нары бери бассам эле астыма шамал урат. Анан эмне? Эмне болуп атат деп карасам, аялымдын юбкасын кийиптир. Элестетей, мен элдин баары мени карай бериптир да. Аялың эмне болуптур аялың? Аялымбы? Баламды карматтым да кошунама. Аялым жок карасам. Кайра баягы этаж менен тытып чыксам эле баягы аялым. Неме элесиз ада отуратмы антип ал машалла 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 дейт. Эй, келесоң мындай да машалла дебейт. Альхамдулилла альхамдулилла деп айтпайсыңбы? Экөөбүз астафирулла да негизисен. Ошондайын жазып берип койчу эми. Эмне сен жазып берем деп канча жолу мына дагы да адаштым жана. Бүгүн да жумага чакырсам телефонуңду албай койдуң го э доске. Жолдо келип аткам да. Алып келип коюп тур да эми. Эй, бирок же. Жоско болду да, э. Ай ай ай. Эй, жер титирегендечи, мо жан дүйнөмчү тазаланып туруп, ичим жүрөгүм обновление болуп калды да. Эй, 30 секундда силкип койду да Кудай таалам биздичи. Эсибизге алып келди. Кудай деген кишини Кудай айтты го дейм. Обновление болуп бир башкача болуп калдым. Кудайды эстеп калдым эй. Э, дос, сен обновление болуп Кудайды эстеш үчүн именно бир жылда бир жер титиреш керекпи? Я. Жок, эм титиреш. Жума намазга келип турбайсың. Сен келсең, дуа кылсаң, э, койчу. Оо, эми келип турчу дос. Ниетим бар, ниетим түз, буйурса. Макул эми, аны бар, Кудай сактасын. Бүтү Кыргызстан алыс болот. Неге чакырдың мен ошону? Айтып койчу. Э, доске. Балдарды жоок экенсиң, бир жака кетип туруп, эй. Умурадан келбедим ам. Эй, куттуктап койбойсуңбу? Кандай барып келдиң? Самолет менен барып келдим. Анан поезд бар беле аяка. Анан бардым. Барып келгенден кийин эң биринчи ким менен бөлүшөм? Менин силерден башка кимим бар деп туруп. Ошо да. Бар бириңерге курмап келдим, замзам соус тийгисейин деп туруп, баарыңарды бирдей чакырдым доске. Баракелди. Бүт чакырдым, бирин калтырган жокмун. Түшүнүп атасың? Конечно, Данчикта чакырдым. Чакырдым доске. Каякка эй? Ушундайын койбойсуңбу? Нени коюшум керек? Экөөбүз мындай бет карашпай жүргөнүбүздү билесиң да сен? Прекрасно билесиң да? Билем. Эй, мен барган жерге алып кел. Болдучу эми доске. Бирден болсо эле мен барган жерге ал барбаш керек, ал барган жерге мен барбашым. Качан качейин ыркырашып жүрөсүңөр эй?
Атайын кылып атасың? Атайын кылган жокмун мен. Э качанга чейин ыркырашасыңар, эй? Таарынганыңарга 3 жыл болду, эй, 3 жыл. Э пайгамбарыбыз айткан, мусулман урушуп кетсе 3 күндөн ашык таарынбасын деген. Ошондойң бар, мусулмандарың айт, макулбу? Амен. Эй, сен мусулман эмессиңби? Эй, мен деген мытыс мусулманмын. Анын кандай мытыс дегени? Түшкө чейин мусулман? Түштөн кийин? Түштөн кийин плюс сүннөткө отуруп элекмин, болду. Болду доскем, жарайт. Болду, болду. Окен таксырды чакырам, макиисти ала келип дейин да. Угусмачы мага. Угусмачы. Айтмачы мага. Эмне болду чалган? Көрдүм ага. Эмнесин көрдүң? Эй, өткөндө деген? Бир күндө 50 баланы сүннөткө отургузат экен. Конечно, ишит. Анан кечинде бар курдак куруп жеткен. Ошондонбу? Жок эй. Андан эмес. Эй, бир баланын атасы деген косу бертир, ошондон курдак куруп жеткен. Ошондо айтпайсыңбы? Жейт да берип атса. Анан элестет. Бир кичинекей баладан косу алып атса, менден килейген таялбай бар. Бербейт. Мен айтып коем, окенбай экен, бесплатный эле деп этчи деп эле айтам. Таарынбачы доске. Данчик чакырдым. Эмне чакырдың аны, данчону? Эми чакырдым эй, доске, өткөн келсең мына айтайын сага, отурчу кел. Эй, өткөндө мен келтир. Көзү шишиген э, жан дүйнөсү жанчылып кеткен. Келип алып экөөбүз 4 саат суунун жеринде сүйлөштүк. Сүйлөшкөн сөзү жалаң сен болдуң доске, чынын айтайын. Болду, түшүндүм ар жагын айтпай эле коеюн. Эмне түшүндүң апе? Келип алып мени ушактадыңар да. Каяктагы ушакта? Мен этим жеп мүлжүдүңөр да мени. Ой, биз эт сирип аткан жерибиз жок апе. Ушактадыңар да. Ушактаган жокпуз эй, келип алып ыйлады байкуш данчик деген. Милициябу? Милиция ыйлаганда башкача ыйлайт экен эй. Айды көргөн кашкырды ла деп ыйлады. Кантип ыйлабадыбы? Келип алып эмне деп айтты айтайынбы? Айтты, турат шишиген. Турап берем отто. Ну конечно дейт. Эмне десем? Экөөбүз 3 жыл болду таарышканыбызга. Мен кыйналып кеттим деп атпайбы? Эй, экөөбүздү бир күндө мына жетимдер үйүнө таштап кеткен. Экөөбүз деген бир ишимди чоо кийип чоойгонбуз. Нукеш, билесиңби? Билесиңби? Рошка деген өлө мээримди адам мен мерес боло атпаймынбы? Эртең мага бир нерсе болсо дейт, бир нерсе болсо. Рошка ботодой болсо өңгүрөп ыйлап келерин ишенем дейт. А Рошкага бир нерсе болсо мен ишене албайм дейт. Ал келип алып мени күнөөлөдү кайрачы. Акмак экенсиң Нукеш деп атат. Үч жылдан бери экөөбүздү жараштырып койбогон сен акмак экенсиң. Кечке ыйлап атыпбы? Болчу. Чын эле ошентти. Мага ишенбейсиң. Ишенбейсиң мага? Мен ишенбейсиң ба? Айтма, ишенбемисиң, айтма мен аны. Ишенбейсиң кой, мен кеттим ана. Чын эле ошентип айтсаң. Айтып атпайм мына чын. Ботодой болсо дей. Каяка? Азыр келем, эч кечип келейинчи. Алло. Данчик каяктасың? Келчи жатаканага эртерээк. Рошка келип ыйтып атат сени сагындым деп. Билбейм, эмне билбейм, кара текесүпмү билбейм. Келип алып азыр келсе мен чөгөлөп туруп бутумду өбөм, энем көргөндөй кучактайм. Бул дүйнөдө мага эң жакын күйө турган ошол Рошкам экен. Мен күйө турган Рошка экен, калганыңарды мен билбейм деп. Сопсо, сопсо, ботодой боздоп атат. Жаңы эле мага ыйлап көл шаап былчылдаган тейден комнатага кирип кетти. Келчи давай. Батырак келчетир, давай. Достор, бүгүн мен каяка келдим айтайынбы? Менин үйүм болгон, менин мектебим болгон, мен чоңоюп өскөн балдар үйүнө келдим. Неге келдим? Анткени менин бир тууганым Нукешим Омурадан келди. Кыздар, Нукеш бойдог эси что? Нукеш тууралуу айта турган болсом, өтө акылдуу, сабырдуу. Тамеки тартпайт, насвай атпайт, кумар ойнобойт, только дары ата алат. Керек болсо Нукештин 10 супермаркетте 10 садака ящиги бар. Кыздар, ушундай красавчик жигиткер болсо, анда тез арада байланышкыла, андыктан кыздар чамдагыла, орундар чектелүү, болгону пашариятпу, 4 эле орунга руксат. Чао, айривидерчи. Кечирип койчу Нукеш, азыр медиа заман э. Алчы. Буга бул сен эмне эле отурасың эми? Магулография. Сен магулография менен география эмне тартып атасың келип алып? Айт дедим. Макуля! Соттун баарын алып берем. Рошка! Макуля кандайсың? Качан келип калдыңар? Эмне ыйладыңбы? Эмне билим калтырбы? Ооба? Жок, жаңы эле чаңга көзүм кирип кетти. Кандайсың? Кандайсың? Нукеш! Рошка! Эй!
Менде сонун жаңылык бар. Айт, жаңылык айт. Сүйүнчү. iPhone 15 алган тартып. Жок. Бетиң дагарткан крем алган тартып, мага да бересиң. Кредитин жапты. Жок. Укпайсың. Менин боюнда бар. Кимден? Кимден? Эльбурстан дей, жинди. Эльбурс эшек ким ал? Ким ал? Кое тур. Кое тур сен. Эмне тоюна келбей калсың эле, билбей каласыңбы? Эльбурс бунун деген акты келип жүрсүң. Кечир койчу. Вообще эстен чыгып кеткен турбу? Билесиңерби бая кичинекей кесинечи Бакулага бирөө түшкөн жанышчу эмес белеми? Кечир койчу. Болду. Жакшы, Бакуле. Сонунга барып. Анан качан тойсуң? Качан тойсуң эмес. Качан көз жарасың десең? Маданият туурак сүйлөбөйсүң. Буйурса жайында. Жайында. Жайкы туутпу? Өлөт. Сага мал беле жайкы туут болгон. Башым ордунда болбойт ата. Бунун баш ордунда. Отурчу, мен айтып берейин, Не болду? Эмил, Йома. Бакуля, бүгүн бизде сонун жаңылык. Кандай жаңылык? Көптөн күткөн. Сен жаңылыгыңан басып өтөт десең, Кудай айтса, Рошка менен дочка элдешкен таат. Койчу. Чын эле? Чын эле Рошка? Элдешкен. Чын элеби? Тигүн өзүнө. Эмне себеп болду элдешкениңерге? Себеби деле эмне? Мен мээримдүү жан эмесминби? Ооба. Анын үстүнө тиги эмне экен? Мусулмандардачы пайгамбарыбыз айткан турбайбы, мусулмандар деген 3 жылдан ашык уруш тарыш. 3 жыл эмес, 3 күн. Урду бересиң калп эле. Так резме чыгып кеткен турбайбы? 3 күн. Рошка. Дочка? Опа. Та. Рошка! Данчик! Рошка! И ждите. Сникерс не тормози. Рошка! Кел. Сен так эле сүм эле. Кандай сүм? Отур, Бакуля. Кандай сүм? Мен жанында отурам. Жакшы. Жөн жүрбөй калдың күчүң. Сен башкаларды дагы. Отурчу, достой. Жакшымын, өзүң кандай? Моя кода 1 жылдыз кошулганга. Жылдын тарттай көп. Экөөнү дагы алып койдум уянганыма. Жигиттер, мен өнө конуп атам десек эле. Эмнеге? Конуп атам, өкөгөр жарашкан карга. Бүгүнкү Аллага миң шүгүр. Неге дегенде силер үчүн дуа кылбадым. Жигиттер. Кой отурла. Азыр замзам суу бар, замзам суу ичесе, алып кел кайын кот. Баягы эле садикти иштеп атасыңбы? Койчу, кайсы садик? Садиктер менен иштешчү элеңби сен? Сен билбей калдың беле? Мен тиги жанагы төрөгөн эмне кошо? Төрөт кананын радом. Радом иштеп калганмын. Газ кел. Замзам суудан ичкиле. Кана, келген. Жакшы болмоду. Ух, этте. Жыргай эле түштүм. Бул суу андай ичилбейт тапи. Бул сууну деген өйдө туруп, кыбыла тарапты карап, ичиңерден желание айтып ичиңер керек болчу. Кел, меники. Кой эми Рошка май. Келгиле. Өлгөн. Рыскыңар тең бөлүшкөн. Бакуля сенин жөнөгө. Кыбыла тарапты карагыла, кыбыла тарапты. Азыр. Кудайым. Кыбыла биякта, биякта карап кел. Биякта. Ичиңерден желание айткыла, дуба тилек айткыла. Жакшы айтсаңар жакшы. О Аллахым. Бул дүйнөдө эмне жакшылыктар болсо, ошонун баарын кабыл кылчы. Элиме, жериме тынччылык, бейкутчулук насип кыл. Бул дүйнөгө эмне максатта жаратсаң, ошол максатта алып өтөгөр. Биздей жетимдер болбосунчу, Аллахым. Амин. О Теңирим, ой, Аллахым. Эки аял алуу маселеси мыйзамдан өтүп кетсинчи. Антпесе кыздарга жаман болуп кетти. Биз дагы шариаттын ушул жагын амалга ашырып жашайлычы, суранычы. Же болбосо аял макул берчи. Сиздей баатырга бир аял аздык кылат деп. Оо Кудайым, ушул жана башка тилектеримди кабыл кылчы. Амин. Оо Аллахым, Эльбурс өкөйүстүн сүйүүстү түбөлүк кыла көрчү. Эч качан эки аялдык мыйзамды кабыл кыла көрбө. Анткени азыркы эркектер эки аял эмес, бир аялды тыңыраак акпа калышпайт. Аллахым, аман эсен көз жарып алышымды насип эт.
Оми. О, Аллахым, бұйыл сөзсіз, күйегі дейінч, ой, үйленөйінч. Егер қандай қыз керек деп сұрап қалсаң, бойы мен-менен тең, сұрағы өтіп кетелек, жашырақ болсын, менден 5 жаш кечуі, анан мақырды аз сұрасын, о, мен. О, жаратқан Аллахым, биздин буга чейинки жана мындан кийинки бардык дуа тилектерибизди кабыл кыл. Эмки жылы ушул жакындар менен касиеттүү каабага барышты насип эт. Жакындарымдын жүрөктөрүнө ыйман, инсап бер. Амин. Мен кетишим керек. Неге? Жумушка чакырып атат. Срочно дейм. Срочно. Отура турбайсың сүйлөшүп. Бейле, жүтөп бошоп. Телефондон чалып сүйлөшүп турасыз, э? Бара бер. Кетип барат. Менин комнатамда 1 кг курма бар. Ошондон алайын. Эй, Бакуля. Менин курмам алып кетип калбай, э? Эй, отурчу. Эй, кетип бер. Аз мен коюп келе калайын. Мен жөндө дуа кылган. Эме, азыр тиги. Нукем замзам суу жерде тилек кылып ичкиле дебедиби? О. Анан сен эмне тилек кылдың? Эй, жалда мыйзам жөндө айтып коёюн. Эй, жигиттер. Болгон мыйзам. Эн тиякта браттар карап атат, кереги жок сага. Кандайсыз карады? Алтындар менен болоттором, жомокторум. Кандай барып келдиң Умрага? Ээ, сен Умрага? Умра? Умрага барып келбедиң бе? Жакында эле кандай барып келдиң сен? Ошол жактан кеп урбайсың ба? Умрага барып, Меккенин алдына барып, мына бизде болгон жетимдерге батасың, батаңды бердиң бе? Же жанагы блогерлерде болуп сүрөткө түшүп кайттың ба? Кандай барып келдиң? Ээ, жигиттер. Касиеттүү жердин касиетине арып алган кезде колуңдагы айфон телефонуң тиштелген алма сыяктуу ыркып түшөт экен. 7 саат абада кайкып Мадина шаарына барып кондук. Мадинанын жумшак абасы, жумшак эли чарчап келген адамды бооруна кысып эс алдырган жай экен. Мадинаны ушундай элестеттим. Энесин балатын зарыгып күткөн энедей тосуп алып кучагына кысат экен. Көрсө кезиндечи, пайгамбарыбыз Меккеден куулган кезде ошол убакта пайгамбарыбыз келатат деп гүл кармаган балдар, күлүмсүрөгөн кары жаштар асыл зат түштү белестен. Ай нурун бизге тараткан улуу инсанды жөнөткөнүңө шүгүрлөр сага жараткан деп кубаныч менен майрам менен тосуп алган шаар экен. Ошол убакта менин үйүмө консо экен, менин үйүмө консо экен деп ах тишерген. Мадинага бардык. Баргандан кийин жатаканага жайгашып пайгамбарыбыз мечитине кадам таштадык. Басып баратсаң периштелердин канаты алдыма төшөлгөн сыяктуу абада учуп бараткандайсың. Жүрөк тук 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 тук. 2 ракет намаз окуп Азирет Абу Бакр, Азирет Умарга салам айтып анан адамдардын асылы болгон пайгамбарыбызга ассаламу алейкум я расулалла дегенде колу жүрөгүңө коюлуп кош келдиң, кандай келип алдың дегендей самайман сылагандай сезилди. Жигиттер, ишенесиңерби? Пайгамбарыбыздын жашыл чатырчасы болгон конушу жалпы ааламга назарын салып тургандай. Эверест тоосунан бийик болбосо дагычы элестеткиле, эгер мен миллиардер бай болсомчу биздин айылдан Мадинага абагыт тамнашмакмын. Апта сайын байып пайгамбарыбызга салам айтып амандашып муңунду айтмакмын. Эч кыргызда сөз барбы? Барганда арманда, барбаганда арманда депчи. Жалкыныңды. Керемет экен эй жигиттер, керемет шаар экен. Силер да барып келгиле, өкүнбөйсүңөр. Нукеш, эң негизгиси аман эсен барып келсең. Аман эсен барып келсең, бизге дагы буйрусуң ошол. Что-то сенде бир обида кармап калды досу. Койчу эми ёма. Өкөн эптеп жараштыросо уксаң. Сен ошол умурага өзүм жөнөт отсам мен. Өзчө деген акча сарптадым го. Ошончо баргандан кийин жок дегенде мындай биздин деле ат уст атап, Facebook'ка жазып, Instagram'а чыгарып, мындай ат уст атап койсоң бизге деле мотивация болот беле? Эми доске андай болмок чынын айтайын. Бирокчу мындай да, келсе? Болбойт андай. Болбойт андай. Айтчу. Эмне болбойт? Ал бергениңди жарнамалай берсең алдыңда рая болуп калат. Не?
Рая болуп калат анын. Аны эмне Рая? Рая эмес, Рия, Рия. Эмне тирудатың? Эй, кесин кочу. Осы кирип кетти. Эй. Билесиң эй, кесин. Рия мактанчы. Эй, Рия болуп калат. Эй, бердиң үн чыкпа. Эй, мына мен. Мени карачы. Баягы Германиядан алдырган мен 20 000 сомдук велосипед бар мысың? Горный, горный. Кызылың ба? Кызыл. Эй. Эй, ошону үн чыкпай этпей эле мына алып кел, нукешке таксырма. Алып келип эле Хадиша кылып берип койдум. Хадиша эмес, Хадия деп айтчы. Эй, эмне түкүрөдөсүң? Кесип койчу мен, көнүп калган билесиң да. Эй, туралап атчы сени. Хадия, ооба, Хадия. Эй, бердиң үн чыкпа. Ай, айтпайын десем өзүңөр айттырасыңар. Түкүрбөймү? Эй, жана биз жакта мечит бар го. Ошол мечиттин имамына мен 14 күндүк сертификат берип атам умарга барып кел деп. Умар эмес, умура деп айтчы. Түкүрбөсүң сен. Сенин да осуң өлүп кеттиби? Кесип койчу. Эй, ооба, умурага. Жанагы сен барып келген неме фирма зарядка кежиге. Зарядка эмесби, зиярат кежи. Туурабы, ооба, эмне дедиң? Зиярат кежи, зиярат кежи. Зарядканы күнүгө пайдаланам да. Зиярат кежи. Неме? Эй, бердиңби, үн чыкпа. Эй, мындай жасаган иштериң кудай менен кулдун ортосундагы эле болгон иш болуш керек. Өчүнчү алды кырчуде. Чык, чык, чык. Чыгып сүйлөшпөкчү бар, пожалуйста. Жок, жигиттер. Мен эмес. Өкөңөр чыгып турасыңар. Мен таксир менен бир аз сөзүм бар эле. Сүйлөшө алайын. Жайлуу? Макул, макул. Жүр. Жүр. Кичинекеге. Жүрчү да, сага эшикке өкөз чыгып түкүргөндү үйрөтүп келейин, жүр. Ошочу. Колуң кайрыба. Эмне болду? Чай ичилги эле? Досум, короче. Эмне болду? Кече кайын журтка баргам. Так. Бир кайнагам бар. Оосу эй боло албаган. Бая болоткан дегенби? Ооба, ошол тааныйсың го. Кыргызда бир макал бар эмеспи? Эмне деген? Жети атасын билбеген жетеси кул деген. И. Ошол макалды бетим айтып берчү болду. Кече дагы жалпы кайын журттун көзүнчө ошол макалды тий басыптыго мени. Ошону уу сөздөрүн уккандачы жөн эле тилимди тишиме катып араң отурдум го чиркин. Айтчы таксир. Менчи чет атам эмес. Өз атамды билбеген таштуу жерге ташталган четиммин го. Кайдан билейин атамды? Же эмне? Сен билесиң чет атаңды. Же тетилөкөй билеп атасың. Жет атасы мындай койчу. Өз атасына жылуу сөз айткан уга элекмин. Белекти мындай кой. Жылуу сөз айткан уга элекмин ошончу. Ошону жанга баткан сөздөрчү. Доскер. Ошодо жигиттерге айтсаң айтсаң жигиттерге сен деген бүркөтсүң бүркөтсүң. Бүркүт деген эч качан индуктар менен ойнобойт деген бар, билесиңби? Иттин үргөнү булутка таасир этпейт деген бар. Койчу. Амен. Чыныгы жетим биз эмеспиз. Чыныгы жетимдер кимдер билесиңби? Ким экен? Чыныгы жетимдер ата энеси бар туруп ошолордун кадырына жетпегендер чыныгы жетимдер, жигит. Пайгамбарыбыз айткан биз жөндө эки адамдын акысы менен келбегиле деген. Кимдер? Анын бири мына жетимдердин акысы менен деген. Көрүн биз жөнүндө айтып атат кыяматта пайгамбарыбыз бизге жардамчы болот. Анткени пайгамбарыбыз да өзү да жетим өскөн. Түшүнүп атасыңбы? Пайгамбарыбыз айткан кимде ким бир жетимдин башын сылай турган болсо дейт анын башында канча түк чач болсо ошончо күнөөсү кечирилет деген. Сен просто кайнагаң билбейт да сенин башың күнөөлөр кетире турган баш экенчи. Билгенде кудай ушу жетимдин башы менен менин күнөөлөрүмдү кечире көр. Татчы болду. Анча болуп жууп бербейсиң башымды. Жууганды кой. Моу эмне деген моюн Бул деген чучук жеген аш жеген самсы жеген моюн эмне жесе дагы бир жууп койсоң болмок экен моу моюнду. Татчы. Качан? Сен бир ийлеп келген түрүң. Кача мен эч убакта ыйлаган эмесмин сен алып келбок. Сен бир ийлеп келген. Ыйлаган эмесмин сен. Нукеше моунун кип турбайбы? Сыртка чыгып айтып атпайбы? Сен мага ыйлап келген турбайсыңбы? Анан мен кечирим. Көзүң шишитип ыйлап келген турбайсың биринчи. Мен эч убакта сага мен ыйлаган эмесмин, ыйлабайм дагы. Билесиңби? Ушу түкүрүшкөндүн айынан 3 жылдан бери экөөбүз тулукпай жүрөбүз.
Нугаш, айт. Нугаш, айт. Кимиби жүрүп бир жыйлап келдиле. Мен инандым эле ушуга. Айт, чай, ызылдатпай. Эй, жигиттер. Айтпайсың ба? Эң биринчи мен ыйладым. Неге? Сен би? Өкөңөрүн ушунча ыркырашып, чыркырашып жүргөнүн көрүп мен ыйладым. Эй, ойлоп көрсөм, болбогон каяктагы үрү бетке түкүрүктүн айынан 3 жылдан бери жарашпай жүрүптүрсүңөр. Кантип жараштырганга аракет кылдым, такыр болбой койду. Аягында силерди жараштыруу үчүн калпайтууга туура келди. Э, бирок менин калпым жөндү калп, эй, чын айтайын жигиттер, жөндү калп. Анткени пайгамбарыбыз айтканда, адам эки учурда калпайтса болот деп. Кайсы? Бири согуш маалында, экинчиси эки адамды жараштырууда калпайтса болот деген да. Ошондуктан силерди жараштыруу үчүн досторум, мен биринчи ыйладым, мен калпайттым. Мен кечиргилечи. Рошка, кечирип койчу. Кечирип койчу. Анан жанагында сүйлөп атканда бетке түкүрүп эле сүйлөчү. Ой, мен адатым да. Кечирип койчу. Иттик сенден кетти. Кечирип койчу мени. Аа, менден кетти иттик. Э, менден кетти. Менден кетти. Кечирип койчу. Кечирип койчу сен. Йома. Мойнду жууп бересиз. Не мойнду? Эй, анан айтам келгиле. Келгиле. Э, сонду кечиришкен сонда. Түкүрүшүп бүттү көрүп? Оо. Кеч. Бир. Не? Кими кеч? Э, ну кеч. Бала кезде кырдач элек ко. Билесиңерби? Жигиттер ушу баарыбыз балдар үйүндө чоңоюп отукпу? Кайсылыр эле мен. Э, ошол убактачы балдар келипчи. Кана ырдагыла десе, мен апа жөндөрү дасам, сен ата жөндөрү дачысың. Э, ата энебизди көргөн эмеспиз, бирок ата эне жөндөрү дайбыз десеңер. Зарыгып күткөнүбүз, эңсегенибиз ата энебиз. Неме келип калчудай болуп терезеден карап турганыңчы? Айтпай жөн элечи. Бир жолу билесиң сен терезеде мамам бүгүн келет, мамам бүгүн келет деп терезеде кечке карап отуруп уктап калганыңчы эстетпечи. Эче ырдайды бүгүн эстеди акшамдар жанган кечтери апа кеп уйсап короодо адырдан ойдоп кечтели апа кеп кайда мен кайда адырдан соккан жел кайда убакыт болуп табышмай уктабай түндө далайлай. Дос болду эми инновачи досум. Эй, сендеги жок апа, менде деле жок, баарыбыз ушул жерден чоңойдук. Койчу эми досум. Эй, инновачи эми Рошка. Апаусту күтүп ыйлап атып 30 жыл өттү. Рошка, койчу эми. Ыйлап атчы. Ага деле ыйлаган жокмун мен. Неге ыйлап атасың? Анан эмне ыйлап атасың? Жана уйсап короодо дегенди эстеп алсам элечи. Неге? Эмне болду эле? Билесиңерби, бизде айыл калп бар. Оо. Уйсагыла десе мен буканы сапычтык. Эсимде. Бул буканы сагата. Чаканы. Чакан алып барып турулу. Аны эмне иштетип атасың? Отурганым эсимде андай уктап калган турбайм. Муна ошол тиш карайт дагы эле. Эй, сен буканы сап атканда ар жакта кашкауй кызганыпчы буну сүзүп коет десең. Ача мен уке, каяктагылар эстетип атасың. Бакуля? Бакуля? Эмне болду, Бакуля? Эй, Бакуля, эмне эрте келдиң? Эмне болду, Бакуля? Эмне бул? Жакшы элесиң, Бакуля? Эмне болду, айтчы. Пойзың бы? Не болду? Жолдо кетип бара жаткам. Курмаң чачылып кетти. Не болду? Бир маалда таштанды тараптан баланын ыңалаган үнү угулгансыды. Койчу эй. Бала? Мышыкпы деп кете бердим. Анан? Анан кайра угулду. Дароо чуркап барсам, 3 мышык коробканын ичиндеги мына кызыл эт баланы келем чычкандардан коргоп турушуптур. Ага берген мээримди эмнеге энесине берген
тастайсыңар балдарды. Таштан бүтіп қалған ба? Ебен үйіне бүтіп қалыптыр. О, Құдай, неге жаратасың мына ұшындай мересіңді? Ол дейіл ама бөбік. Мені да уағында 92 жылы сендей қызыл ет кезінде мені да таштап кетшіген. Сен дағы терезеден апаңды күтіп, апа кем қайда деп ұрдайтып тұрмайсың мен бе? Жігіттер, неге мұнша қыздарымыз бұзылды я? Неге қыздарымыз бұзылды я, жігіттер? Ошол қыздарды кім бұзды екен? Флеш. Қаяқтағы флеш? Анда тағдыр. Қаяқтағы тағдыр? Сен қайсыл жерден оқыдың әлі? Қырғыздар тағдырына тарынып, баласын талаға таштағанын, балдарды ташталышына қыздар емес. Еркек берсілер күнөлісіңір. Неге біз күнөліміз? Неге біз күнөліміз? Қыздар жарым жылаға аш шықса, көчөгө. Бұқа жиын емес, любой жерін үспейбі. Азырқы қыздарды мен бетінелі айтам мен. Азырқы қыздардың тілі ұзын, етегі қысқа. Ошол қыздардың етегін кім қысқартып, тілін кім ұзартты екен? Етегін шүйе қысқартып отады да, мен қысқартпақ білем. Қыз деген нәзік. Қыз деген атасына, ағасына жақын болады. Егер де азырқы аталар бойға жеткен қыздары менен паркаланып басып, сүйлөшкөндө, ал эми ағалары болсо өз карындашын ээрчитип алып, киного барып, ресторанда тамак ичип отурганда, мындай тагдырлар аз болмок. Байкуш кыздар, үйдөгөн таппаган жылуулукту эшиктен издешүүдө. Мына эшиктеги жылуулуктун жыйынтыгы. Мына болду эми. Кыз болсо энесин коркутат болбой. Азыркы кыздарда намыс, уят деле калбай калды чынында. Кыздарда уят эмес, эркектерде намыс калбай калды. Кудайдан коркпой калдыңар. Мен корком. Убагында Курманжандын баласы бир кыздын бир уш чачы үчүн дарга асылып кеткен болсо, азыр кимдер кара көз карындаштарга жан күйгүзүп жатасыңар? Кайра бир кызды көрсөңөр, эттин даамын сезген иттей шыйпаңдап аркасынан жүрөсүңөр. Ушул бизлердин эркектеңер. Карачы, чечендин жигиттерин кыздарына кол салдырмак түгүл, көз салдырбай. Мына силер болсо кыздарыңардын тагдыры менен ойноп, көз жашына калдыңар. Белгиле, эртең ошол көз жаш деңизге айланып, силерди тумчуктурат. Эгерде үнүмдү кушса, бүткүл эркектерге кайрылгым келет. Кызды камкорлукка алуу Куранда, хадисте да айтылган. Болду бүгүн. Болду эле ба? Мен сага энеңдикиндей мээрим бере албасам дагы, айран берем, сүт берем, эмне кааласаң бүт берем. Болгону сен ыйлаба бүбөгүм, ыйлаба сен. Бакуля, сен сөзүндө калет жок. Кезинде бир тайган бир айылды багыптыр. Жигиттер,
Бир ит бир айылды багыптыр. Бир ит. Азыр бир жигит. Бир үй бүлөн эмес. Дөздүн кара башын багалбай атат. Кара башын карай албай атат. Билесиңер. Мына ушул ушул айларда балдар көп ташталат. Неге айтайынбы? Ушул айда артка 9 ай санасаң, февраль айы келет. Февраль айынын ортосу эмне билесиңерби? Билесиңер. Базар аралап мишка алып, шоколад алгандар бар. Эскерден чыгып атат. Мен койбойм. Апакеңе күнөөдү. Азыр ташталгандар бирөө. Моундай кичинекей бөбөктөрдүн көз жашына ар бир эркек, ар бир кыргыз күнөөлүү. Беш кыз. Беш кызын жетимдердин бакчасын. Ушулардан көрөм. Кемеңгердин даткасын. Апа кең таштаса мен асырап алабыз. Биз асырап алабыз. Бөгүн. Кудай таштап салган жаман. Кудай таштап салган жаман. Мына ошондон сактасын.